Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз берүүлөрүбүздү улантабыз. Биздин куттуу студиябызга баш баккан кезектеги конокту сиздер менен тааныштырып өтөйүн. Акын, жана ошондой эле Россия Федерациясынын ЭНИО инженерлер академиясынын академиги жана парапсихологу жекебиз Лариса Асанбекова. Саламатсызбы, кош келиңиз. Саламатчылык. Маанайыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, абдан жакшы. Эң сонун негизи бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн темасы сандар жана алардын мааниси адам баласынын жашоосуна тийгизген таасири тууралуу болмокчу. Келиңиз анда эмесе сиз парапсихолог катары жана ошондой эле ушул сандар менен иштеген инсан катары, адис катары ушул сандардын адам баласынын жашоосуна тийгизген таасирин айтыңыз. Мисалы кыргызда болобу, иши кылып адамзатта тагдырың жазылган, маңдайыңа жазылган дейт. Маңдайыбызга эчтеке жазылган эмес, тагдырдын баары биздин ошо туулган күнүбүз, айыбыз, жылыбыз, саатыбыз баардык нерсе тагдыр ошол жака жазылган. Адамдын тагдырын ошондон билсек болот да. Бул өмүр бою бизди сандар коштоп жүрөт. Ошо туулгандан өлгөн күнгө чейин бизди сандар коштоп жүрөт. Ал сандардын баары бизге машинабызга туш келген сан болобу, же туулган күнүбүзгө туш келеби, же үйүбүздүн номери болобу, же телефон номерибиз болобу, ошонун баары тең. Бул жөнөкөй эле кокустуктан туш келген сан эмес. Ошонун баары биздин ошол кездеги ички абалыбыз, биздин жан дүйнөбүздүн ички жан дүйнөбүздү көргөзүп турган сандар да. Ошол сандардын ар биринин таасири бар адамга. Ошол таасирдин алдында биз ошол мисалы туулган күнүбүздү биз өзгөртө албайбыз да, бирок ошонун сапаттарын өзгөртсөк болот. Ар бир сандын өзүнө тийиштүү терс жана оң сапаттары бар. Ошол сапаттарын карап, ошол кезде бизге ошол сан эмнеге туш келди деп ойлонуп, анан кийин ошонун терс сапаттарын оңдоого аракет кылсак, ал сан өзгөрөт. Ички жан дүйнөбүз өзгөрсө, сандарды бизге туш болгон сандардын сапатын өзгөртсөк болот да. Мисалга алсак, туулган күнү, туулган ай, туулган жылын эсептеп, мына ушул нумерология илиминде жана келечекте аны кандай нерсе күтүп турат, эмнеден сактаныш керек, эмнеге басым жасаш керек дегендей кандайдыр бир нерселер жазылган дейт. Мисалы бул нерсени ар бир эле каалаган адам өзү билип алса болобу ошол эле интернеттин жардамы менен? Ооба, сөзсүз түрдө билип алса болот. Мисалы ошол эле адамдын аткара турган миссиясы, ал адам келечекте кайсы профессияны тандаш керек, кайсыга жөндөмдүү, кайсыга жөндөмү жок, ошолордун баарын ошол туулган күнү, айы, жылын карап көрүп туруп эле көрсөк болот. Кээ бир адамдардын байлыкка эмеси бар экендиги, же болбосо бийликке жөндөмү бар, кээ бирөөнүн ошо сөз менен иштөөгө, кээ бирөө гуманитарлык иштерге, кээ бирөө илим билим техникага жөндөмү күчтүү экенин ошол сандар аркылуу эле билсек болот. Анан ошо туура тандалган кесип адамга өзүнө жакшы нерселерди алып келет. Андан тышкары адамдын аткара турган миссиясы бар. Бул дүйнө биз жаралгандан кийин жөн эле тамак ичип, тиги кооз кийим кийинип эле анан кийин дүйнөдөн өтүп кетишибиз. Ар бир адам бул жерге жаралганда кандайдыр бир миссияны аткарып, кандайдыр бир мисалы биринчи класстын окуучусу экинчи класска көчүш керек, э? Анын максаты биринчи класстын сабактарын үйрөнүп, тажрыйба топтоп, анан экинчи класска көчүш керек да. Ошол сыяктуу эле биз дагы бул дүйнөгө келгенде кандайдыр бир тажрыйба топтоп, анан кийин кандайдыр бир бийиктикке көтөрүлүш үчүн келебиз. Ар бир нерсе өзүнүн ар бир адам өзүнүн миссиясын аткарыш керек да. Ал миссияны аткарбаган адам бактысыз болот. Миссиясын билген адам ал ички жан дүйнөсү менен ошонун миссиясы ошондой экенин билбесе дагы ошол нерсеге умтулат. Ички энергия ошол нерселерге түртөт. Мисалы кээ бир адамдар ошол бирөөлөргө жардам бергенди жакшы көрөт, кандайдыр бир жакшылык жасагандарды жакшы көрөт, жан жаныбарларды сүйөт деген сыяктуу да. Ошонун өзү тиги сандык эмелерин карап көрсөң, чындыгында анын миссиясы ошол. Миссиясын аткарган адам сөзсүз түрдө өзүнүн жасаган ишинен
рахат алат. Ага, рахат алса бактылуу. Келиңиз анда эмесе ушул биздин кезектеги суроолорубуз ушул парапсихология, психоматрица жана ошондой эле нумерологиянын айрым бир багыттары боюнча болсун. Негизи эле мисалы үчүн айрым бир адамдарыбыз 9 санын жакшы көрүшөт, кээ бирөөлөр 6 санын жакшы көрөт дагы 6 санын мисалы үчүн 6 санынан качат бул шайтандын саны дешет мисалы үчүн. Кытайда 4 саны жок экен жана ошондой эле мынакей Европа өлкөлөрүндө Америкада 4 саны жок эмес, 4 саны бар, ошол саны. Албетте жактырышпайт, э? Себеби 4 саны бул өлүмдүн саны деп эсептешет. 4 сандан катышат да. 4 бул ден соолукту билдирет. 4 ошол 4 тарабынан кысылып турат да. 4 тарабын кысып 4 тарабын кыбыла кыргыздар үчүн. 4 саны жакшы эле сан турбайбы? Жок, сандардын жаманы жок. 1-ден 9га чейин сан, бизде сан 1-ден 9га чейин. Анан ар бир сандын өзүнүн сапаты бар. Ошондой эле оң сапаты, терс сапаты бар. Анан сандын жаманы жок. Терс жактары болсо, аны оң сапат жагына мындай бурмалап алуу ал адамдын ички жан дүйнө энергиясына жараша. Адамдын өзүнөн десеңиз. Адамдын өзүнөн. Мисалы, биздин элибизде 7 деген санды абдан жакшы көргөндөр. 7 касиет, талант, 7 бул сырдуулук, сырдуу дүйнөнүн саны да. Эми мисалы ар бир адам өзүнө жараша сандарды тартат деп айтпадымбы? Ошол кездеги адамдын ички вибрациясы, ички жан дүйнө энергиясы да. Жөндөн жөн эле кокустуктан ал сандар туш келбейт деп айтып кетпедимби? Ошон үчүн мисалы ошол 7 санын тартып алган адамдын ички жан дүйнөсү, ошонун ал адамдын сан бул биздин күзгүбүз да. Бизди көрбөсүп турат, сен кимсиң? Ушул жакшы сандарды адам өзүнө тартып туруш үчүн эмне кылыш керек, кандай аракеттерди жасаш керек? Же бул табиятынан уже жазылып калабы? Жок, табиятынан жазылып, ал өзгөрбөгөн эч нерсе жок. Кудай гана өзгөрбөйт. Андан башканын баары керек болсо аалам да өзгөрүп турат, планеталар өзгөрүп турат. Бир гана эми бул эң жогорку күч ушул баардыгын тең салмакта кармап турган теңир дейбизби, Аллах дейбизби, ошол гана өзгөрбөйт, калганын баары өзгөрөт. Калганын баарын өзгөртсө болот. Анын баары өзгөрүү биздин өзүбүздүн жан дүйнөбүздүн ички энергиясынын сапатына жараша да. Ички энергияны өзгөртүү ар бирибиздин колубуздан келет. Оң сапатка умтулуу, оң сапатты ошол сапатты өзүбүзгө ыйгаруу ар бир адамдын колунан келет. Билбей эле калган адам жасай ала албаса. Мисалы биздин элибизде мүчөлүү жашка мүчөлүү жылың келип калды деп аяр мамиле жасап, кандайдыр бир кызыл түстөгү кийим кийип, ырым жырымдар жасашып, мына ушул мүчөлүү жылыңда сен абайлап жүр деген кандайдыр бир кеп кеңештер айтылат. Бул нерсе дагы бекер жеринен эмес болуш керек. Мисалы 12-20 ооба, бул бекеринен эмес. Жашын белгилебейт, э? 10 эми 44 болот да, 4 ай ден соолук жанагы смерть. Бардык нерсе жөндөн жөн эмес да. Мүчөлүү жаш деген бул 12 бир цикл. 12 жаштан 12 жаш бир цикл бүттү деген сөз. 24 экинчи цикл бүттү. Ошентип мүчөлүү жаш деп 12, 24, 36, 48, 60. Бул 60 жаш. Бул бизде 5 стихия бар. Ошонун бир циклдын айланып бүтүшү. Мисалы 48 жаш же 60 жаштын экөөнүн мындай жанагы мүчөлүү жылы эки башкача болот. 60 деген бир толук циклдын бүтүп нөлгө түшүшү да. Ошондуктан көп калк 60 жашты мисалы кореяли бирге чыкканда баласын ушунчалык чоң майрам өткөрөт. Анан ошол бирге чыккан баласы 60 жашка чыккан ата энесинин майрамын өткөрөт да. Себеби 60 бул ошол эмеге бир циклды толук айланып бүттү деген сөз да. Мисалы ошол адам мына азыр кызыл короз жылы да. Кызыл тоок дейбизби, короз дейбизби. Ушул кызыл короз жылында туулгандар 60 жашка чыкканда гана ошол кайра кызыл короз жылы болот. Ошон үчүн бир цикл айланып бүттү деген сөз да. Анан кызыл кийген себеби кызыл бул кызыл түс бул энергия.
жашоо энергиясы. Себеби мүчөлүү жашка келгенде анын циклы бүтүп энергиясы нөлгө түшүп калат да. Ошол нөлгө түшкөн кезде жашоо энергиясын күчтөнтүп туруу үчүн кызыл, бул мындайча айтканда ошол кызылды кийип, кызыл кийип жүргөндө энергияны, жашоо энергиясын тартып турат өзүнө. Күчтөнтүп турат. Ошон үчүн кызыл кийет, кыргыздар ушундай акылман болушкан. Ошол нерсе. Анан кийин ошол мүчөлүү жылында материалдык дүйнөдөн мен байланбайм деген эме менен бир өзүнүн эң жакшы көргөн буюмдарын бирөөгө берет. Себеби мен материалдык дүйнөгө байланбайм. Мен жан дүйнөм духовный мирге эме болсун деген ниет менен өзүнүн эң жакшы көргөн кийими болобу, буюм болобу бирөөгө белек болуп бериш керек. Негизи эле адам баласынын жашоосунда болуп аткан жакшылыктагы, жамандыктагы жан дүйнөсү менен байланышта, руханий байлыгы менен байланышта деп коет. Биз ошенткенде биз жан дүйнөсүн абалын, руханий байлыгыбызды канткенде байытабыз, канткенде аны бир калыпта таза сактай алабыз. Ар бир адам айтпадымбы, ошо төрөлгөндөн өлгөнгө чейинки жашоосу бул дүйнөдө эмне миссия аткарыш керек, ошол миссиясын туура аткаруу жана ошол миссияны аткарып жогорку бир деңгээлге өтүү максатыбыз. Ошол максатты аткарыш үчүн албетте жан дүйнөгө менен байланыштуу, жан дүйнөнү дайыма тазартып аруланып, таза кармоо, ошол терс сапаттарды жасабоо ошол негиз менен же болбосо ар кандай бир практикаларды, тажрыйбаларды жасап туруу. Эми мисалы духовность, руханий тазалык менен диний бул эки башка. Дин көбүнчө мындай чектөөлөр. Эми бул мындайча айтканда башталгыч мектеп, башталгыч жаңы үйрөнчүк болуп келаткан балдарды тарбиялоо деген негизде да. Ар кандай тигин кылба, муну жасаба, антпе, минтпе, тигиндей кыл деп үйрөтүү да. Ал эми руханий тазалык бул бийик адамдын аң сезими өсүп жогорку деңгээлге жеткен кезде ал өзү эле билет муну кылбаш керек экен, тигини жасабаш керек деген нерсени өзү билет да. Ошол жогорку аң сезимди көтөрүү, манас деп айтып атпайбызбы, манасыбызды көтөрүү. Манас бул жогорку аң сезим, акыл эс. Жана айтып кетпедиңерби, тогуз деген сандар, тогуз бул жогорку аң сезим, мудрость. Акылдын сандардагы бирден тогузга чейин эле болуп атпайбы? Тогуз бул ошол бирден баштап тажрыйбалардын баарын топтоп тогузга келгенде ошо тажрыйбанын баары бар деген сөз да. Акыл аң сезим көтөрүлдү деген сөз. Бир болсо бул башталгыч, баардык нерсени баштаган лидер деген сөз. Рахмат, бар болуңуз эжеке. Мынакей эртең менен биздин көпчүлүк теле көрүүчүлөрүбүздүн жүрөгүндө өткөн маселелерди айттыңыз. Негизи эле мисалы үчүн биз эртең менен позитивдүү, жакшы бир дымак менен ойгонобуз. Сизге чоң рахмат, сант тууралуу кызыктуу маалымат бердиңиз. Бар болуңуз, ийгиликтерди каалайбыз, дагы келип туруңуз бизге. Илим аябай терең, бул жөнүндө айта берсең сөз түгөнбөйт. Бул жөн эле бир чет эле болду. Ооба, ооба. Кудайым буйруса, биз алдыңкы сааттарда же болбосо алдыңкы кийинки эфирлерде дагы сизди чакырып кененирээк маек курганга аракет кылабыз. Чоң рахмат сизге, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Өзүңөргө да ийгилик. Ардактуу теле көрүүчүлөр, биз берүүлөрүбүздү улантып бермекчибиз.